Жаш саясатчыны сындырыштыбы? Бакыт Калмаматов камактан чыккандан кийин унчукпай саясатта караанын көрсөтпөй кеткени коомду ар түрдүү жоромолдонуп жатат. Бийлик жаш баланы катуу сындагандыгы үчүн сындырып койду. Айрым тарапкерлери анын саясий карьерасынын бүткөнүн айтышууда, Азаттык партиясына кошулбай эле өз алдынча кетсе, балким саясий турмушунда чоң өзгөрүү болор эле деген пикирлер айтылып жүрөт. Була капта чекитке ийже. Бизде жакшы эле отурганбыз, Ульянов келген. Ана кылычтын жоролору келип алып, бизге аман ызы чыгылып атышаттар. Кылыч мыналарың алып кет болбойт. Бүт сен тактикаң да билип атышат. Движенияларыңан бери урда болушту караш. Кыргызстандыктарды ажылык алып баруучу авиакомпания тандалды. Кыргыз мусулмандарын дин башкармалыгы ажыларды ташууга Кыргызстан менен Сауд Аравиясынын улуттук авиакомпанияларынын ортосунда тандоо жарыялап, ага бир гана ФНС авиакомпаниясы катышкан. Анын негизинде ажыларды ташууда кызмат көрсөтүү үчүн ФНС авиакомпаниясын тандап алышты. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Учурда авиакаттамдарды уюштуруу, келишим түзүү жана башка уюштуруу маселелери чечилүүдө. Белгилей кетсек, быйыл Сауд Аравияга ажылык сапарга барууну каалаган кыргызстандыктар үчүн 2766 квота бөлүнгөн. Ажылыктын баасы 4500 доллар. Эскерте кетсек, 2019 жылы дагы ажылык сапарга ташууга Сауд Аравиясынын жарандык ФНС авиакомпаниясы гана сынакка катышкан болчу. Бул Акмарал FM чекитке ийже. ЭКК-нун миссиясы толугу менен Украинадан чыгып кетет. Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюму Украинадагы байкоочу миссиянын ишин токтотконун жарыялады. Москва миссиянын 1 апрелде аяктаган мандатын узартуудан баш тарткан. ЭКК-нун төрагасы Польшанын тышкы иштер министри Збигнев Рау менен уюмдун башкы катчысы Хельга Мария Шмидт Орусиянын позициясы аларды ушундай кадамга барууга аргасыз кылганына өкүнүчтөрүн билдиришти. Буга чейин Орусиянын ЭКК-дагы атайын өкүлү Александр Лукашевич миссияны жаңжал учурундагы Украин тарапка көмөктөшүүгө, анын ичинде брондолгон унааларды Азов батальонуна берүүгө айыптаган. Кечээ Орусия ЭКК-ну орусиялык жана орусиячыл күчтөрдүн жайгашкан жери жөнүндө маалыматты. Батыш жана Украина чалгын кызматтарына берүүгө күнөөлөгөн. ЭКК-нун миссиясы 2014 жылдан бери Украинада, анын ичинде Киевке баш ийбеген райондорду да мониторинг жүргүзүп келет. Раунун айтымында ЭКК жаңжалга түздөн-түз көз салган жер-жерлерде маалымат жоголткан. Тынчтыкты орнотууга ортомчу болгон жана жай тургундар үчүн жаңжалдын кесепеттерин жеңилдетүү иштерин алып барган жалгыз эл аралык уюм болгон. Украинадагы миссияда 814 эл аралык жана 477 жергиликтүү кызматкер иштеген. Украинадагы согуштан кийин дээрлик бардык байкоочулар өлкөдөн чыгарылган, бирок миссиянын административдик кызматкерлери өлкөдө калган. Андан бери төртөө барымтага алынган. ЭКК-нун курамына 57 өлкө, анын ичинде Орусия менен Украина да кирет. Булак элдик чекит медиа. Швейцариялык гезит Путиндин 2015 жана 2019 жылдары төрөлгөн уулдары тууралуу жазды. 2015 жана 2019 жылдары орусиялык көркөм гимнастика боюнча олимпиада чемпиону Алина Кабаева Орусиянын президенти Владимир Путинден 2 уулду болгон. Бул тууралуу швейцариялык гезит төрөттө кабыл алынган дарыгерге таянуу менен жазып чыкты. Маалыматка ылайык, биринчи мыркай Швейцариянын Лугана шаарында төрөлгөн төрөткө Путин катышкан эмес. Ал эми экинчи мыркай президенттин чечими менен Москвада төрөлгөнү айтылат. Эки жолку тең төрөттү кабыл алган гинеколог Чечине аймагындагы элиталык Санта Анна клиникасында иштеген. Орусияда төрөлүп, бирок 30 жылдан ашык убакыт мурун Швейцарияга эмиграцияланган. Ошондой эле ал Путин менен жаш кезинден бери тааныш жана ишенимдүү мамиледе экенин маалымдаган. Ал Кабаеванын экинчи төрөтү үчүн Москвага келген. Алина Кабаева кош бойлуу кездеринде бир нече жолу Лугана шаарына келип турганда жана төрөткө апасы эжеси менен жан сакчыларсыз келгени айтылат. 38 жаштагы гимнаст Кабаева 2001 жылдан бери Путиндин бирдиктүү Орусия партиясынын мүчөсү. 2007 жылы Орусиянын мамлекеттик думасынын депутаты болгон. Мындан тышкары улуттук медиа тобунун башкы директору болуп дайындалган. Булак супер чекитке ийже.